Orozondagы bir kasiyeti seni kütүүsüz kelgen nerселердин бардыгына даярдайт. Мына Кудай сактасын, суу каптап атат. Кудай сактасын, жер титиреп атат. Кудай сактасын, көп нерсе болуп атат. Ар кандай абал мусулмандын башына келип калышы мүмкүн. Кул жеймин дейт куйрукту, Кудай билет буйрукту. Кандай буйрук билбейбиз биз. Ар кандай кыйынчылык, жакшылык келип калышы мүмкүн. Анан ошондой эле ар кандай абал болуп калышы мүмкүн. Ошол абалды жашаганга биз мажбур болобуз. Ошого орозо сага жардам берет. Ачка калыш ыктымалы бар, ток калыш ыктымалы бар, кыйынчылык болуш ыктымалы бар, суу таппай калыш ыктымалы бар, аздан жеш ыктымалы бар. Андан кийин биз өзүбүздү өзгөрткүбүз келет дайыма. Дейл Карнегинин китебин окуйбуз, кантип өзгөрөбүз деп. Ал өзү өзгөрбөй өлгөнүн билбейбиз, ошондон үлгү алгыбыз келет. Өзгөрүш үчүн орозо кармаш керек. Элестетип көр. Качан саат, түнкү саат 2:30 туруп, эртең менен бир тамак жейт. Багымдатка турбайсың саат 5:30-дагы. Сен орозодо 2:30-да туруп окат жеп атасың. Демек өзгөрсө болот деген сөз. Демек тамекин таштай аласың. Демек кыздарга барбай кое аласың. Демек зекетini бергенге үйрөнө аласың. Демек бирөөнү сөкпөй кое аласың. Демек кете берет да. 2:30-да туруп окат жеп, азыр жесе бирөө келесе дейт. Эртең менен орозо эмес күн аялың койгочу 2:30 туруп тамак жейм десең, ооруп калдыбы деп температураң өлчөп, башка кылып, дем салдырыш керек деп карылардын телефонун сурап айтат, бирнеке болгон деп. Орозо да өзү кошулуп турат. Демек ошого өзгөрттүңбү, уйкуңу буза алдыңбы? Демек бардык нерсең өзгөрсөң болот. Мен өзгөрө албайм, мен ушундаймын деген сен жалган айтып атасың. Орозо кармадыңбы? Демек өзгөрө аласың. Орозо кармадыңбы? Демек сөз түрдө өзгөрө аласың, урматтуу бир тууганым. Мен өзгөрө албайм деген сөз бул жөн эле кайсарлык сөз. Иннаху сабирун иля саламатил жисми ва хаявиятихи ва зиядати атаихи. Орозо кармоо эң акырында жазып тур муну. Бул адамдын ден соолугунун чың болуусуна, эң акыркы хикматтардын бири, адамдын ден соолугунун чың болуусуна себеп болот. Анан жашоодо ийгиликтүү болуусуна себеп болот. Жана ден соолуктан көбүрөөк пайда алууга себеп болот дейт. Сен эмне каалайсың ден соолуктан? Ошол нерсени орозо аркылуу ала аласың дейт. Биз адамдар биринчи шуну коюшат. Биринчи орозо кармасаң арыктайт экенсиң, орозо кармасаң жакшы болот экенсиң. Бул бизде бар, бирок эң акыркысы. Биринчиси Кудайдын ыраазылыгын табуу, урматтуу бир туугандарым.